17 жашка чейинки Кыргызстан курама командасы Азия Кубогунун финалдык баскычына чыгуу үчүн тандап алуу оюндарын өткөрөт. Бул беттештер 23 октябрда Вьетнам өлкөсүндө старт алат. Дал ушул оюндарга даярдык көрүү үчүн башкы маштыруучу Игорь Никитиндин командасы машыгууларын өткөрүп жаткан чагы. Бүгүн 10 октябрь күнү Вьетнамга сапар тартуу алдында 17 жашка чейинки Кыргызстан курама командасы менен Кыргыз футбол биримдигинин вице-президенти Канат Абдыкадыров жана башкы катчысы Медербек Сыдыков жолугушуп командага ийгилик каалашты. Балдар, мына силер Кыргызстандын желегин коргойсуңар. Ошентип силерге ийгилик каалайм. Ошо аман-эсен барып келди, путевка алып келди Кубок Азияга. Ийгилик каалайм. И самое, что верили в себя, в первую очередь. Вот как вы Ю-20 сыграли ваши, да, братья, старшие поколения. И надеюсь, у вас тоже получится. Самое, что вы сами верили в себя. Потом, второе, это сплоченность. Ребята, когда вы как кулак соберетесь, вы любого можете обыграть. Как вы начинаете тянуть одеяло в себе, все, ребята, вы будете проигрывать. Желаю успеха, удачи, ребята, что вы вернулись с путевками. Хорошо? Давайте. Кыргызстан командасы өз тайпасында Вьетнам, Йемен жана Мьянма командалары менен кескелет. Алгач 23 октябрда Кыргызстан Вьетнам, 25 октябрда Йемен жана 27 октябрь күнү Мьянма менен ойнойт. Тайпадан биринчи орунду алган команда жана башка тайпалардын жыйынтыгы менен экинчи орунду алган мыкты команда Азия Кубогунун финалдык баскычына жолдомо алат. Бул беттештерде Кыргызстан командасына албан ийгиликтерди каалайбыз.